Мынакей сиздер байкап турганыңыздардай Nexia катар жака дагы келдик. Азыр ушу Nexia менен кошо Deo Lanos 1 2лерди жана Hyundai Avanta 1 Avanta 2лер чыгып алса алдында ошолорду тартып сиздер маалымат катар көрсөтө кетем. Жаңыдан көрүп аткан көрүүчүлөр, биздин каналга жазылыңыздар, машина кези каналына подписка басып басып жана жанда коңгуроочуну да басып коюңуздар. Бүгүн 30 май 2021 жыл Ош шаарында Жапалак унаа базарындабыз. Мо Nexia 2ден баштай берейин. Россия транзит номеринде 2008 объемы 1.6 пробеги 132 000 километр баасы 100 канча дедиң эле 180 000 сом. Комплектациясына кайрылсак эң жөнөкөй эле комплектацияда экен. Мына Nexia 2 широкий туманниктерде дөңгөлөктөрү жайкы 2011 объемы 1.5. Мини спойлер стоп сигналы менен багажникинде. Электропакет, кондиционер, гидравлика максималдуу комплектацияда уна. Айтылыш баасы 270 000. 270 000 сомдо. Жана ушунун жанында Nexia 2 турат. Бул да широкий туманниктерде 2011 объемы 1.5 газ бензинде 145 000 сом. Так. Бунда кондиционер, айнектер жөнөкөй айланмады да, гидравлика бар болсо, орточо комплектация болот, кондиционер бар экен. Да бир Nexia 2, бул да широкий туманниктерде. Так, гидравлика жок экен. Кыймылдаткычтын көлөмү 1.5, кондиционер жок. Жөнөкөй эле комплектация экен окшойт. 2011 объемы 1.5. Сырткы ички абалы деле, бирок жакшы эле көрүнөт унаныкы. Айнектер деле жөнөкөй айланмада 190 000 сомдо атат. Nexia 1 Корея 1994 объемы 1.5. Кореяда комплектация жакшы болот. Ошол эле электропакет, гидравлика, кондиционер бар. 150 000 сом деп атат. Nexia 2 кичинекей туманниктерде 2008 объемы 1.6. Кондиционер жок, электропакет, гидравлика барбы? Гидравлика бар экен, орточо комплектацияда 220 000 сом. Айтылыш баасы. Nexia 1 гидравлика бар, кондиционер жок, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6. Так 16 клапандуу. 2007 жылы чыгарылган. 1.5 деп жазып койсун го. 1.6 экен да. Так, электропакет, чехолдор мында кадалган экен, кожа зам болуп. Баасы 170 000 сомдо атасыз, да? Nexia 2 2011 объемы 1.5. Россия транзит номеринде экен. Так, электропакетпи? Электропакет. Кондиционер жок экен, а? Гидравлика барбы? Бар экен. 180 000 сом деп атат. Бул жакта дагы бир Nexia 2 2012 объемы 1.6 155 000 сом. Кондиционер бар, айнектери жөнөкөй айланмада. Hyundai Avanta 2
2000 объемы 1.5. Кесин байланыш номер 554-00-90-60. 170 000 сомдо атат айтылыш баасы. Багажнигинде спойлер, стоп сигналы менен. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар. 4 айнектен электрокөтөрүштө кондиционер, электрогүзгүлөр, гидравлика болот. Кожа заводской. 890. Чындыгында кожа экен. Жакшы. Машина кечи. Машина кечи канал. Nexia 1. 1998, объемы 1.5, Корея'da жазып койгон, 95 000 сом. Байланыш номерлери 0552 52 62 30, 0552 52 62 30. Унаа чыга элекен. Машина эси өзү жок. Бирок чындыгында күн аябай ысык, 35 градус тай болуп эле атат чындыгында. Так, бул жакта Ланос 2 окшойт, а? Ланос 2 1 Ага. 2000-чи жылы чыгарылган, объемы 1.6. Мына эсинин байланыш номерлери. Электромобиль барбы, жокпу? Билбейм, айта албайм. Так, алдыңкы айнектери электрокөтөргүчтө, айдоочуда коопсуздук жазыгы бар, электрогүзгүлөр. Баасы 100 канча дедиң? 140 000 сом. Дөңгөлөктөрү кышкы ушундай куюлган дисктерде. Бул жакта дагы мындай кичине спортивный вид кылып тур, обвестери бар, спойлер, стоп сигнал менен. Hyundai Avante 1. 1996, объемы 1.6. 170 000 сомдо атат айтылыш баасы. Daewoo Nexia 1, Россия темир номеринде, учеттон чыгарылган эмес. 2007, объемы 1.6. 170 000 сомдо атат. Дөңгөлөктөрү кышкы ушуна куюлган дисктерде. 2006. 2007 туура эмес жазып койгон экен. Электропакет, кондиционер, гидравлика барбы? Максималдуу комплектацияда экен. Жакшы. 170 000 беле? Баасы 170 000 сом. Nexia 1. 2007, объемы 1.6. Телефон номериңер канча? Бул да силерге караштуу окшон. Жакшы. Азыр эми айланбай эле тартып берем, себеби эшиктерин ачып мындан да адам басканга сал тоскоол болуп атат. Бунун баасы канча болуп атат? 140 000 кеми бар дейт, а? Комплектациясын айтайын эле, жөнөкөй эле экен, а? Ушул адамга караштуу дагы бир Nexia 1. 2007, объемы 1.6, мына телефон номери ушул. Кызыл Nexia жакса деле ушул номерге чала бересиздер, көрсөтүлгөн. Бунда кондиционер бар, гидравлика барбы? Бар. Электропакет максималдуу комплектацияда Nexia. Мисалы үчүн кантип билесиңиздер, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6 деген. Мынакей оңой эле ошол эле 16 клапанды ушудан билсеңер болот. Мынан да 16 деп жазылган. Кондиционердин компрессоры, насосу, гидравликанын бачогу, гидроусилительди рулянын. Ушундай оңой эле билип алсаңыздар болот. Кыйынчылык деле жок. Туманниктер бар. Бунун баасы канча болуп атат? 180 000 кеми бар дейт. Болду. Nexia 2. Широкий туманниктерде 2011, газ, бензин, кыймылдаткычтын көлөмү 1.5. 200 000 сомдо атат. Монитор коюлганбы? Жакшы. Мынандай монитор. Камера барбы? Камерасы бар, улатыш керек. Улатып коюш керек да. Жакшы. Электропакет, кондиционер жок экен, а? Кондиционер жок. Гидравлика бар болуш керек. Гидравлика бар. 200 000 сомдо, апер кайталып койгон бар. Nexia 1.
2006 объемы 1.6 150 000 сомду атат. Так, электропакет, кондиционер, гидравлика бара. Максималды комплектация бул дагы. Nexia 2 2010 объемы 1.5 220 000 сом. Так, комплектациясын көрөлү. Гидравлика бар бу? Бар экен. Минималдуу комплектацияда. Калгандары жөнөкөй эле экен. Chevrolet Lanos 2 Украина сборкасы 2006 объемы 1.5. Гидравлика бар жокпу? Гидравлика бар дейт. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар. Айнектери жөнөкөй айланмада көтөрүлүп түшүрүлөт. Кондиционер жок экен, а? Корректировка фар 3 режимде бар. 160 000 сом деп атат айтылыш баасы. Дабир Ланос, Украина сборкасы. 2006 объемы 1.5 130 000 сом. 439. Бунда да айдоочуда коопсуздук жазыгы бар, кондиционер жок, айнектери жөнөкөй айланмада. 330. Урматтуу жарандар. Nexia 1. 2004 объемы 1.6 140 000 сом. Так, эң жөнөкөй эле комплектацияда. Nexia 1. 2007 объемы 1.6 120 000 сом. Так, комплектация. Кондиционер бар бу? Гидравлика? Жок, а? Эң жөнөкөй эле комплектацияда экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул да видеобузду жыйынтыктайбыз. Баарыңыздарга ушул видеобузду үзбөстөн акырына чейин көргөндөргө терең ыраазычылык билдиребиз. Жана лайк баса электер басып коюуну унутпаңыздар.